Биринчиси: Аузу биллахи минашшайтанир. Аллахым, шайтан, өзүңдүн каарыңа калган, тозоктун түпкүрүнө түшө турган Азезил шайтандын азырыгынан өзүң сакта деген сөз. Экинчиси: О Аллахым, кулагымдын жаманчылыгынан өзүң сакта. Мындайча айтканда, жаман нерсени угуудан, өзүң берген чоң неамат, жакшылык кулакты жаман жакка жумшоодон сакта. Көзүмдү жаман нерсеге карап калуудан сакта. Тилимдин жамандыгынан сакта. Айтпасак да түшүнүктүү, тилдин жамандыгы кандай. Жүрөгүмдүн жамандыгынан сакта. Улуу сөздү уят жок, бел суум, уруктугумду туура эмес жерге төгүүдөн, зинага баруудан өзүң сакта дейт. Өзгөчө бойдоктор мына ушул дубаны, аалымдар айтышкан, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан ушул дуба. Бул дубалар бүт сахих, ишенимдүү хадис булактарында келген. Азыр убакыт жетпей калат. Ошо менин бел уруктугумду туура эмес жолго, туура эмес жерге таштоодон, төгүүдөн, арамга, зинага баруудан сакта деп. Бойдоктор ушул дубаны көп окуса, зинага баруудан сактанат дейт негизи эле адам баласы. Үчүнчү дуба: О Аллахым, неаматтарыңдын кетип калуусунан өзүң сакта. Жакшылык жамандыкка айланып калуусунан сакта. Башыңа оор азабың түшүп калуудан өзүң сакта. Сенин каарыңа дуушар болуудан сакта. Төртүнчү дуба: О жараткан Аллахым, башыма мен көтөрө албай турган оор сыноо, бале түшүп калбасын. Бактысыз болуп калбайын. Тагдырым жаман жазылып калбасын. Душмандардын келекесине калуудан өзүң сакта, шылдың болуп калуудан дейт. Бешинчи дуба: Аллахым, кайгы капага жана ачуу калтыруудан өзүң сакта. Алсыздыктан жана жалкоолуктан өзүң сакта. Аллахым, сараңдыктан жана коркоктуктан өзүң сакта. Карызга белчемен батып жана душмандардын астында белим майтарылып, келеке шылдың болуп жыгылып калуудан өзүң сакта. Алтынчы дуба: Аллахым, жакшылык, сый урмат, неаматтарыңдын ордуна бактысыздык, жамандык келип, туңгуюкка кепталып калуудан өзүң сакта. Жетинчи дуба: О жараткан Аллахым, сенден коркпогон жүрөктөн, кабыл болбогон дубадан, эч качан адалга ыраазы болуп каниет кылбаган ач напсиден, ачка, пайдасыз илимден, ушул төртөөдөн түгөл сактоо суранамын дейт. Сегизинчи: Аллахым, ачкалыктан, итке минген кедейликтен сактоо сураймын. Ачкалык кандай жаман абалда болуп атат. Аманатка кыянат кылуудан, адалга кыянат кылуудан, келинчегиме кыянат кылуудан, аял күйөөсүнө кыянат кылуудан, ата энеге, баардык кыянатты камтып алат, динге, мекенге мисалы, кыянат кылуудан өзүңдөн сактоо суранам. Кыянатчылык бул жаман кийим деп атат, кийимге окшотуп атат да, жаман кийим. Тогузунчу: Аллахым, картайып каарыганда, жашым бир топко барып улгайганда, эч кимге кереги жок болгон бактысыз каарылыктан өзүң сакта. Дүйнөнүн азгырыгына түшүүдөн өзүң сакта. Кабырда, барзах жашоосунда кабыр азабынан сакта. 10-дуба: Аллахым, тозок отунун бузукучулугунан сакта, тозокко дуушар болуудан сакта. Тозок отунун өзүнөн сакта. Кабырдын азгырыгынан сакта, сыноолорунан. Кабырдагы азаптан өзүң сакта. Бул дүйнөдөгү байлыктын азгырыгынан өзүң сакта. Кедейликтин азгырыгынан өзүң сактагын дейт. 11-дуба: Аллахым, кыяматта эң акыркы чоң сыноолордун бири өзүн кудаймын деп жар салган, бир көздүү каапыр деп жазылган Даджалдын бузукучулугунан өзүң сакта. Сага бетбак болуп күнөөкөр болуудан, карызга белчемен батып, элдер карызын доолап, бетимдин суусу төгүлүүсүнөн сакта дейт. 12-дуба: Аллахым, сен аркылуу каарыңдын ордуна ыраазычылыгыңды тиленем. Азабыңдын ордуна тынчтыкты, бейпилдикти жана күнөөлөрүмдүн кечиримин сураймын. Аллахым, өзүңө. Жексур болуп калуудан сактаймын. Сага мактоолорумду айтып чектей албаймын. Анта кама аснайта ала нафсик. Сен өзүңө мактоо айткандай улук, кудуреттүү затсың дейт. 13-. Аллахума инни аузубика мин жари су. Бул өтө зарылдуу, туугандар. Ушу 13кө маани берип коюңуздар. Аллахым, мынакей, Аллахым, жаман кошунадан өзүң сакта. Ва мин заужин тушаййибуни каблал машиб. Мөөнөтүмөн мурда чачымды агартып ийген, картайтып ийген шериктен өзүң сакта, аялдан же күйөөдөн. Ва мин валадин якуну алайя роббан. Бала эмес, балээ катары мага кожоюн боло турган баладан өзүң сакта. Ва мин малин якуну алайя азабан. Мага бул дүйнөнүн сыноосун, акыреттин оор азабын алып келген арам байлыктан сакта. Ва мин халилин макирин айнуху тарани ва калбуху ярани. Көзү менен азгырып күлүп, бирок жүрөгүндө жек көрүп турган айлакер душмандан өзүң сакта. Ин раа хасанатан дафанаха. Айлакер душмандан өзүң сакта, саткындан. Жакшылыкты көрсө, көмүп, ва ин раа сайятан азаха. Жамандык, кемчиликти көрсө, баардыгына жеткирип, кадыр баркты төккөн жаман чөйрөдөн өзүң сакта дейт. 14-дуба, бүт пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кылган. Аллахым, о жараткан Аллахым, инни аузубика минат тарадди. Аллахым, жакшы абалдан төмөнгө түшүп, амалдан, иштен, жакшы ыймандуулуктан ыймансыздыкка кетүүдөн өзүң сакта. Вал хадими, урандыга калуудан өзүң сакта. Вал гаракы, чөгүп кетүүдөн өзүң сакта. Вал харик, өрткө, тилсиз жоо, өрткө калуудан, өрттөнүп калуудан сакта. Ва ауду бика мин ан ятахаббатияна шайтану индал маут. Өлүм учурунда шайтан келимени уурдап кетүүсүнөн сакта. Ва аузу бика мин ан амута фи сабилика мудбира. Өзүңдүн жолуңда бет алып кайтыш болбостон, артка кетенчиктеп, буйругуңду аткарбай качып, ошол нерседен бетпак болуп өлүүдөн өзүң сакта. Ва аузу бика ан амута ладиган. Бир нерсеге чагылып, ууланып өлүүдөн өзүң сакта дейт. 15-дуба. Аллахума инни аузу бика мин мункаратил ахлак. Аллахым, жаман кулк мүнөздөн, вал амал, жаман амалдардан, вал ахва, жаман көкүрөктүн азгырыгынан, напси баленин азгырыгынан, вал адва, жаман оорулардан өзүң сактагын дейт, айыккыс оорулардан. 16. Аллахума инни аузу бика мин таман яхди ила таба. Жаман табиятка айланып кеткен ач көздүктөн өзүң сакта. Ва мин таман фи гайри матма. Туура эмес жерде ач көздүк кылып, кадыр барктан айрылуудан өзүң сакта. Ва мин таман хайсу ла ятма. Адамдарга кор болуп, адамдарга шылдың келеке болуудан өзүң сакта. 17-си. Аллахумма инни аузу бика минал харам. Аллахым, бактысыз каарылыктан, вал касвати, оройлуктан, вал гафлати, кабилеттиктен, вал айлати, кедейликтен, вал зиллати, кордуктан, вал масканати, бейбачара болуудан. Ва аузу бика минал факри, кедей болуудан, вал куфри, сенин неаматыңды таанып, динден чыгып каапыр болуудан, вал фусуки, күнөөкөр болуудан, ва шикоки, бактысыз болуудан, ва нифаки, эки жүздүү болуудан, ва сумати ва рия. Сенин ыраазычылыгың үчүн эмес, ар бир жакшы амалды эл көрсүн деп ниеттин бузукучулугунан, риядан өзүң сактаган. 18. Аллахума инни аузу бика минас самам. Аллахым, кулактын укпай калуусунан өзүң сакта. Вал бакам, тилдин сүйлөбөй калуусунан өзүң сакта. Вал жунун, акылга доо кетүүдөн өзүң сакта. Вал барас, пес оорусуна, айыккыс ооруларга, ва саййил аскам, жана пес оорусу, ала оорусу денедеги жана айыккыс оорулардан өзүң сакта. Мына ушул дубалар сөзсүз дуба кылыш керек. 19-дуба. Аллахума инни аузу бика мин шарри нафси. Аллахым, нафсимдин жамандыгынан сакта. Ва мин шарри шайтони, шайтандын жамандыгынан сакта. Ва ширкихи, шайтандын ширк келтирүүсүнөн сакта мени азгырып. Ва ан актариф ала нафси суан. Аллахым, нафсиме жамандык кылуудан, ау ажурраху ила муслимин, же бир мусулманга заа жеткирүүдөн өзүң сакта дейт. 20-дуба. Аллахым, аузу бивачхиллахил карим ва бикалиматиллахи тааммат. Аллахым, өзүңдүн улуулугуңа таянып жана сенин толук сөзүң болгон Куранга таянып туруп, дуба кылып суранамын. Аллах Таалам, асмандан түшчү балээден, жерден чыкчу балээден, о Аллахым, түндөгү азгырыктан, түн азгырыгынан, күндүзгү күндүн сыноосунан, кокустан келчү жамандыктан сактоо суранамын дейт. 21-и. О жараткан Аллах Таалам, мени адаштырууңдан сактоо суранамын. Сен эч качан өлбөй турган түбөлүк затсың. Аллахым, инсандар менен жиндер сөзсүз өлүүчү дейт. 22-дуба. О Аллах Таалам, мен аткарган күнөөнүн жамандыгынан жана аткара элек күнөөнүн кесепетинен өзүң сактагын. 23-дуба. О Аллахым, ушул өтө зарыл, туугандар, арабчасын окуп коеюн. Аллахума инни аузу бика мин дыйки дунья ва дыйки яумил кыяма. О Аллахым, бул дүйнөнүн жана акыреттин тардыгынан өзүң сакта. Бул дүйнөнүн жана акыреттин тардыгынан. Тардык дегенде бүткүл кыжаалат иши кирип кетет. Жашоодогу иши жүрүшпөй, ыйман алсыз болуп, сыз болуп, күнөөгө батуу, кабырда кабыр өтө кысып туруу жана акыреттеги тозок, мунун баарын камтып алат. 24. О Аллахым, кедейчиликтен, аздыктан, кор болуудан. Бирөөгө зулум кылуудан же өзүң жапаа тартып, зулум чегип калуудан сактоо сураймын. 25-дуба: Шайтан, каргышка калган шайтандын элешүүсүнөн, азгырыгынан, сыйкырынан сактоо сураймын дейт. Андан кийинки 26-дуба: О Аллахым, өзүмдүн жамандыгыман жана сен жараткан тирүү жандыктардын баардыгынын жамандыгынан сактоо суранамын. Албетте, сен аларды жараткансың, сенин кудуретиң чексиз дейт. 27-дуба, бул карыздар адамдын дубасы. О Аллахым, карызга белчемен батуудан, душмандар мени жеңип кетүүсүнөн, бөлөк бирөөгө шылдың келекке болуп, ар намысым, аброюм жер менен жексен болуудан өзүң сакта дейт. 28-дуба, бул дагы өтө зарыл, могу жин шайтандан, сыйкырдан сактануу үчүн: Ауду калиматиллахи таммати мин кулли шайтанин ва хамма ва мин кулли айнин ламма. О Аллахым, ар бир азгырыктан, ар бир шайтандын, жин шайтандын илешүүсүнөн, көздүүлөрдүн жаман көзүнөн, сөздүүлөрдүн жаман сөзүнөн өзүң сактагын дейт. 29-дуба: О Аллахым, жаман күндөн, жаман түндөн, кыяматта тирилгенде жаман абалда тирилүүдөн, бул эки дүйнөдө жаман кошунадан сактагын дейт. Эки дүйнөдө дегени кабырда жаман адамдар менен көмүлүп калуудан жана акыретте тозокко түшүп, жаман кошуналарга туш болуп калуудан өзүң сакта. 30-дуба: О Аллахым, сенин улуулугуңа таянып сураймын, ан угтала мин тахти, астыман жер жарылып, жер жутуп кетпесин мени дейт. 31-дуба: О Аллахым, пайдасыз намаздан өзүң сактагын дейт. Туугандар, ушуну көбүрөөк кылалы. Мына мен тоголоктоп койдум, арабчасын окуюнчу. Анткени сакал коюп намаз окуп, сакалдын, жоолуктун динде орду абдан чоң. Бирок биз ушул нерсени диндар болуп туруп, туура эмес иш кылып, динибизге зыян жетпесин. Аллахума инни аузу бика мин салатин ла танфа. Аллахым, пайдасыз, жакшылыкка түздөбөгөн, жетелебеген намаздан өзүң сакта дейт. 32-дуба: Аллахым, бактысыз каарлыктан, кордуктан жана сен тыйган күнөөлөрдүн, ачыкка чыккан ичкилик, ушундай күнөөлөрдөн жана жашыруун жүрөк оорулары, текеберчиликтен өзүң сакта дейт. 33-дуба: О Аллахым, карызга батуудан, душмандар мени мыскылдап кетүүсүнөн жана жашоодо шеригимен түгөйүмөн ажырап, бирөөгө кор болуудан өзүң сакта дейт. Бул өтө зарыл дуба. Бирөөгө кор болуудан, зар болуудан өзүң сакта дейт. 34-дуба: Аллахым, мен билип туруп сага ширк келтирүүдөн кечирим сураймын жана мен билбей калып аткарып алган күнөөлөрдөн кечирим сураймын дейт. 35, акыркы дуба, экинчи бөлүк: О Аллахым, жамандыктын азыркы жамандыгынан да, алдыда күтүп турган жамандыктан, мен билген да, билбеген жамандыктан сактоо сураймын. О Аллахым, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам сенден кайсыл жамандыктардан сактоо тиленсе, паана тилесе, мен ошол жамандыктардан сактанамын. Тозоктон сактоо сураймын жана тозокко түрткөн жаман сөз, жаман амалдардан сактоо сураймын дейт. Туугандар, мына ушул дубаларды сөзсүз кылыңыз, кеңири окуп бердик.